Assalomu alaykum hurmatli Tezxabar kanalining ko'ruvchilari, avto suyuvchilar. Biz O'shtog'u Japalaquna bozorindamiz, qayradan ko'rsatuvni boshladik. Birinchili sizlarga mana ushul oq tusdagi Honda Fit'ni ko'rsatmoqchimiz. Bu Levrul amerikanskiy variant. Sport variant. Qancha deb otasiz buni? 700 deb otasiz. 7000 dollar deb otasiz. 7000 dollarlik Levrul avtomat bu Honda Fit ko'rib turasizlar. Өтө сонунун а, жаңы чыккан американский ак түстө. Качан келген бул? Келген. 1 ай болуп калды. Чыгарылган жылы 2009. 1.6 объём. 1.5 бе? 1.5 объём экен, 5-6 литр расход кылат. Телефону 0555 10 66 18. Мына ушул телефон номерге чалып байланышсаңыздар болот. Бул ак түстөгү свежий перегон Honda Fit болду. Биз эми башка унааны сиздерге көрсөтөбүз. Биз менен чогуу олтуруңуздар, алыстабай туруңуздар. Мына унааны көрсөтөйүнчү. Бул Honda Accord экен менимче. Серый светтеги Honda Accord көрүп турасыздар. 072 деген номерде экен. Бул унаанын чыгарылган жылы 2008, объём 3.5, телефону 0500 менен 51 55 55 чалсаңыздар болот экен. Levrul азыр кандай экен көрөбүз. Болушу канча деп атасыз ака? Бул 8.5. 8.5 деп атасыз. Levrul, автомат, мультируль, бүт комплектациясы бар экен. Экран сенсорныйбы же? Сенсорный, да? Кара кожный салон. Уктуңуздар, баасы дагы сиздердин чөнтөгүңүздөргө ылайык болушу мүмкүн, эгерде жакса аласыздар. Бул Honda Accord, серый светте. Чынын айтсам, мага WhatsApp'тан өтө көбү кайрылып жатат. Toyota Camry'nin 30-35 кузовтору болсо, тартып көрсөтүп койчу дедиңиздер эле. Мына кулагыңыздарга күмүш сырга, Ошто Жапалак унаа базарында 079 деген номердеги ак түстөгү Toyota Camry турат. Бул 35 кузов, Levrul автомат. Ички салону дагы таза экен. Пулу канча ака? 9. 2006 жылы чыгарылган, 2.4 объём. Телефону 0553 00 52 00. Мына ушул телефон номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Бул ак түстөгү Toyota Camry 35 кузов болду. Ака кандай сана? Жакшы. Өзүңүздү тааныштырып койсоңуз. Мен Ахмат. Тескабар көрүп турат окшойсуз, а? Тескабар көрүп турам. Азыр сизди көрө элекпиз, эми көрүп турам. Кайерде көрчү элеңиз? Оштобу же Москвадабы? Москвадан көрүп турбуз. Москвада тааныштар барбы? Москвада камерлерибиз көп. Мына сиз бизди салам айтып атасыз сизге. Салам алейкум. Мына Москвадан биздин көрүүчүлөрүбүз. Кечинде досуңузду да көрөсүз буюрса. Эми учурдан пайдаланып досторуңузга, туугандарга салам жолдоп коюңуз эми. Баарын туугандар эми баардыгы эмне деп айталы эми жакшы болсун. Эмне базардан машина алып чыктыңызбы? Же сатып атасыз? Машина алып чыктым эле. Эмне машина алып чыктыңыз? Nexia алып чыктым. Nexia канча деп атасыз? 120 деп атасыз. 120 деп атасыз. Nexia 1би, 2би? 1. 1. Жакшы, колдоруңуз ака. Иштерге ийгилик. Көрүп туруңуз, а? Биз мына бир көрүүчүбүз менен жолуктук. Эми кийинки унаага барабыз. Оштогу Жапалак унаа базарына мына мындай Hyundai'дин жол тандабастары дагы чыккан. Бирөөсү жүзү кара, бирөөсү серый светте. Булар Hyundai Santa Fe'лер. Мен ушул экөөнү тең көрсөтөйүн. Витти караңыздар, кара түстөгү Hyundai Santa Fe 16500 доллар срочно сатылып атат экен. Чыгарылган жылы 2012. 2 объём. Телефону 0776 42 17 67. Салонду караңыздар, кожный салон турбайбы, а? Мына караңыздар, 16500 доллар. Муну канчага берем деп турасыз эми? Канчага чейин түшүшүңүз мүмкүн? Нак болсо сүйлөшөбүз. Нак болсо сүйлөшөбүз. Бир отуруп көрөйүнчү. Hyundai Santa Fe'ге деле. Бул жанагы RX'ке окшоп кетет экен, а, экрандары деле. Мынакей. Караңыздар. Жакшынакай экен. Салон деле, вид деле жакшы. Люк караңыздар. Үстү бүт панорама экен. Жетимес да. Жетимес да, а? Оо, аркада да барбы? Мынакей. Аркасында көрөлүчү бир. Жети места дейт. Аркасында дагы 2 орундук бар экен. Мына сиденияны көтөрүп койсо эле болду экен да? Өтө жакшы турбайбы? Бала чака менен семейный минсе боло турган экен. 16500 доллар. 15'ке тоголок болобу?
сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз. Кыскасы жакындашып калып турган да, 15'тин тегерегинде болсо. Жанында өзүңүздөр көрдүңүздөр, күмүш түстүү дагы бир Hyundai Santa Fe турат. Бул деле ушундай эле да? Муну жылы канча ака? 2009. 2009 жылы чыгарылган Hyundai Santa Fe. Пулу канча мунун? 9,500 доллар. 9,500 долларлык Hyundai Santa Fe. Көрүп турасыздар. Кара кожный салон экен. Автомат, левруль, мультируль, бүт комплектациясы бар. 2009 жылы чыгарылган, баасы өзүңүздөр уктуңуздар. Эгерде жакса сүйлөшүп көрөсүздөр. Мен алдыңкы видеодо деле бүт айландырып көрсөтүп койгонго аракет кылмакчымын. Баасы 9,500 доллар, телефону 0557 50 71 71. Дагы жол тандабастарды көрсөтүп коеюн. 2 Honda CR-лар турат. Бирөөсү ак түстөгү Honda CR-2 левруль экен. 2003 жылы чыгарылган 2-4 объем. 0773 менен 35-88-85 чалсаңыздар болот. Ак түстөгү Honda CR-2. Ички салонундагы каласаңыздар, мен сиздерге көрсөтүп коем. Ака, канча деп атасыз муну? 7200. 7200 автомат. Левруль экен. 7200 долларлыкка алсаңыздар болчудай. Бул ак түстөгү 490 деген номердеги Honda CR-V 2. Эми Honda CR-V'nin 3-cü кузовун көрсөтүп коеюн. Мына бул серый светтеги же болбосо мокрый асфальт деп койсо болот. 9666 деген номерде экен. Бул Honda CR-V 3. Ички салонунда көрсөтүп коеюн. Кара кожный салон экен, матовый салон. Панелдери, торпедалары бүт таптаза боюнча турат. Чындыгында унаанын абалы жакшы экен. Левруль автомат. Чыгарылган жылы азыр маалым болот. 2007 жылы чыгарылыптыр. 2-4 объем экен. 0559 менен 80-40-40 чалып сурасаңыздар болот. Же болбосо 0550 менен 02-50-09 чалсаңыздар болот. Пулу канча мунун? 9000. Канча көрөсүз болушу? 8,5 берип барам. 8 нак болсо болобу? 8 нак кыз. Кичине кошуп берсе 8. Кичине кошуш керек болобу? Ооба. Атак 9000 деп атасыз. Атак 9000 деп. 9000 доллар. 8ге кичине кошуп берсе берем деп турат. Ошто эле болосузбу? Ооба, ошто. Эми мына бул жерде Lexus турат. Lexus 450 кара түстө. Мунун пулу канча? Муну 23 деп атабыз. 23 деп атасызбы? Охо, мына жерлер вообще башкача го, э? Мына карасаңыз. Тептегиз го. Вид жакшы экен, а? Гибридби бул? Гибрид. А, канча жеп атат? Швециядан келген. Швециядан келди. Венадан. Ооба. Канча жеп атат? Объем канча мунун? Объем 3-5. 3-5. 8-8,5. 8-8,5 жеп атат. Шаардын ичинде. Трассада канча болот анда? Трассада вообще слишком аз. 6-7 болот. 6-7. 6-7 болот. Lexus 450 кара түстөгү гибрид унаасын көрүңүздөр. Европадан келтирилген, 2011 жылы чыгарылган, объем 3-5. Телефону 0559 менен 80-40-40. Кара кожный салон. Өзүңүздөр уктуңуздар баасын. Эгерде жакса сүйлөшүп көрөсүздөр. Охо, буягы спутник го, самолет го. Бир отуруп көрөйүнчү. Мына. Жок, мына жостик эмне экен бул? Э, бергениңчи. Э, досум. Алыстан досту чакырайынчы. Автомат экен. Я корабль годосун мен салонуңа түшүнбөй калдым. Мына эмне мына? Бул мышкасы бол, ака. Мышкасы ба? Ооба. Мына мониторду башкарат. А, мониторду башкарат деген, а? Ооба. А, мындай машинага деле жетишип калаттырбыз. Мына. А, ошону менен башкарат экен да, мышка дегиз, а? Мышка, мышка. Жостик. Мындайча айтканда, а, жакшы, жакшы. Мына левруль, панелдери да бүт таптаза, кара кожный салон. Lexus 450 деген кузовтагы унаа экен. Болушу канчага бересиң сен, шеф, муну? Болушу акет 21 берип бересиз. 21 берип бересизби? 21,000 долларга алып минсеңиздер болот. Анчамча 4-7 GX-тер менен теңелсе теңелет, атак калып кетпейт. Ашса ашып кетиши деле мүмкүн. Бул 450 RX гибрид. Эми мен сиздерге Honda жазды көрсөтүп коеюн. Ачык көк түстөгү Honda жаз турат. Азыр баасын билебиз. Бул унаанын чыгарылган жылы 2003 Honda жаз. 300,000 сом экен. 0704 менен 0013
11'ге çalıp sırasanızlar bulut eken. Kalasanızlar bu unağının içki salonunu dile körsötüp koyun. Kançaga çıkardı bağasın şef? 290. 290'a berbediniz mi? 290'a berbeptir atak 300 bin som dep yazılıp da turat. Oşol 300 bin somgo beret eken. Кийин кунаны көрүңүздөр. Азыркы эле Honda Jazz'дын бир тууган агасы деп койсок болот. Бул Honda Airwave. Салону кеңири, узун болгон уна негизи. Бул Honda Airwave'тин чыгарылган жылы 2005 экен. Объём 1.5, экономичный вариант. Телефону 0773 000036 экен. Чалып сүйлөшүп көрөсүздөр, мен ички салонду деле көрсөтүп коёюн. Kaça da otasak amını? 250. 350 de otas. Kemi var. Kemi var. 300'ge tokulot veresiz mi? Yok. Verbeyiz mi? Yok. Koş gereken ha? Koş gereken. Koş gereken 300'ge bol bettet. 350 min som iken. Kalasanızlar men bu Honda Airwave'nin arkankı salonunu daha körsötüp koyayım. Emi Toyota Corolla'nı körsötüp koyun. Kaça da otas bunu? 350. Rossiyski nomerde turat. Kaçan geldi bu? 10 gün oldu. Hepiniz 10 gün oldu. 350 bin de otas. Ha, 350 bin de otam. 280 bin som nak bolsa beres mi? Yok yok. 320'a vermedim. 320'a vermediniz mi daha önce? Bu Toyota Corolla. Çıkarılgan cılı. 2005. 1.6 abiyom. 6-8 litre raskot kılat. Suroçlu satılığı da. 0558 mene 48 0096'a çalasızlar. Cevol bosu 0702 99 80 62'ye çalasızlar. Toyota Corolla'nın içki salonundagı körsötüp koyun. Rossiya'dan keltirilgen. Levi rul avtomat eken. Çirigi jok mu? Jok, jok. Çirigi jok deyt. Astın dele oturup körsötüp koyun hareket kılayın. Negizi seri svettegi Toyota Corolla. Janında Honda Step turat. Ak tüstögü Honda Step. Bunu dagı bilip bireyin. Baasy kança bolup jatteken hazır körösüzdör. Baykaysızlar. İçki salonu mına sizler körüp turgandagıday orto eken. Pulu kança munun? Suroçna 290. Suroçna satıp atasız. 290 000. Saartan beri kançaga çıkardı ha? Kançaga berbey koydunuz? 270'ke berbey koydunuz. 270'ke berbey koydunuz. 10 000 som talaştırasız. 20 000 talaştırasız. 20 000. 20 000 talaştırat eken. Cılı kança? 2. Abiyom? 2. Abiyom 2. 2002 yılı çıkarılgan Honda Step. Telefonu 0558 1096 86 0558 1086 86 экен. Мен Стептин жанынан алыстаган жокмун. Жанында Toyota RAV4 турат. Канча деп атасыз муну? 350 000 сом. Каерде жүргөн? Шаарда Ошто эле жүрүп турш. 350 000 сом деп айтылууда. Күмүш түстүү 2001 жылы чыгарылган 2 абиомдуу Toyota RAV4. 0772 менен 315 415ке чаласыздар же болбосо ошол эле номерге 550 менен чалсаңыздар да болот. Кааласаңыздар мен бул унаанын ички салонун дагы көрсөтүп койгонго аракет кылам. Ички салону дагы жакшынакай эле экен. Только правый руль автомат. Кара кожный салон. Тери чехолдор салыныптыр. Mazda Troika'nı kança de atasın dostum? 350 bin som deyin. Mazda Troika degen una Oştogu Japalak una bazarına çıkıp kalıptır. 350 bin som kemi varken bu unağının çıkarılgan yılı 2008. Abiyon 1.6 telefonu ekranda turat. Cazınızlar çalınızlar 0554 02 02 92. Salon açık mı? Eğer de açık olsa ben sizlere salonu körsötüp koyayım. Mazda Troika'nın salonu kanday bulat eken mına. Eğer de bilsenizdir gözünüzdörgü tanış panelleri dağı büyük bulat eken. Levrul mekanik eken 5 stupka triapşni salon kara salon eken körüp durasın. Eğer de kalasanızlar bu unağını benim arkasından dağı tartıp körsötüp koyunca hareket kılam. Bu Mazda Troika. Yemi fitti körsötüp koyun için ben sizlere. Kança olat atken fit? 270. 270 de otasak. 270. Yıl kança bunun? Yıl 2003. 2003 yılı çıkarılgan Honda Fit. Körüp durasızlar. 1.3 abiyom. Bol oluşu kançaga çıktı aka. Pulu sağırtan beri.
240'a bermediniz ha? 1-3 abiyom 2003 yılı çıkarılgan 0555 bine 0435 46'a çalasızlar. Aktüstögü Honda Fit. Hoş dele cürgen mi? Hoş dele cürgen unu haken. Caksa süyleşip köresüdür. Belki sizlerge cevap kalsa alattırsız da. Kança hesap değil ha? 255 hesap değilsinler. 255. 240 nak var, klient var ha? Keçir abi. Bolboy kalatı. Bolboy kalatı. Sel cetveye kalatı gene. Haydi oyla onu köreyiz ha? Na. Benim sizlerge Opel Astra unasın körsötüm. Tüsü kanday mı onun? Seri. Tümne seri bi, kanday olup kalat. Ne güzel kara tüskü cakın eken, tümne sini svette, Opel Astra, cılı kanca? 98. Pulu çoğun? 180 bin som, 98. yılı çıkarılgan Opel Astra unası. Eğer de caksa sülöşü köresüdür, Leverül. 1-6 abiyom. Telefon numarını hazır ben sizlerge bilip bireyim. Eşek alıstı vaytırımızlar. Telefonu ekranda turat 0559 80 82 83. Uşul numarına çalıp sorasanızlar bulut. Salonda sidenyanın üstüne kaptalgan bu. Kaptalıdır da. Radnoy salon kokşoş bolup kaldır o. Jumşak mı? Jumşak. Negizi Opel Astra ötü jumşak katarı aytılat. Mingender bilet. Andıktan Opel Astra'nı alıp süyleşip görsünüzdür bol. Kiyin kunağını görsütöyüm. Al cerde Honda Illusion turat. Ak tüstögü Honda Illusion eken. Mina ушул унааны дагы көбүңүздөр издеп аттыңыздар эле, азыр баасын билебиз, көрөбүз. Канча деп атты экен? Ака, муну канча деп атасыз? Буяк азыр. Пулу канча? 6800 деп атасыз. 6800 доллар деп атасыз. Охо, Кыргызстандын желегин панелге жабыштырып катырыпсыз. Правый руль, автомат, 6800 доллар, Honda Illusion, ачык түстөгү салон. Бүт таптаза боюнча турат экен. 6800ден канча сурашты эми? 6 сурап атчы. 6 сурап ата, бербей атасыз. 6.5 болсо нак берем деп турасыз банда. Мына, агабыздын дитин көрдүңүздөр. Honda Illusion'дун дискасы дагы жылтырап турат, кара. Бул унаанын чыгарылган жылын азыр билебиз. Эгерде жакса сүйлөшүп көрөсүздөр. 2004 жылы чыгарылган 2.4 объём. Газ менен дагы, бензин менен да жүрөт экен. 6800 доллар. 0507 менен 43 60 60'ка чаласыздар. Сүйлөшүп көрөсүздөр. Кош деле боласызбы? Оштолой болору маалым болуп турат. Мына бул жерде окшошуп катар Mercedes Benz сешкалар турат. Биринчи кызыл түстөгүсүн көрсөтөйүн. 4925 деген номурдагы сешка. Пулу канча мунун? 230 миң. 230 миң сом. Канчага түшүп берем деп турасыз эми? 200 тоголокко берем деп турасызбы? Кандай? А, болот, буюрса. 200гө берем деп турат экен. Балким андан дагы түшүрүшүңүздөр мүмкүн, сүйлөшүп көрөсүздөр. 98-нчи жылы чыгарылган 1.8 объёмдогу сешка, левруль, автоматпы, механикабы? Механика экен. 0779 62 85 15ке чаласыздар. Сери түстөгү салон, тряпочный салон. Мына караңыздар, 374 000 пробеги бар экен. Эгерде жакса сүйлөшүп көрөсүздөр, люк ачылат. Кызыл түстөгү, же болбосо бордо цветтеги сешка Mercedes Benz. Мына сешка канча болду экен? Азыр билебиз, ээси бар эле болсо билип беребиз. Бул темный синий цветте экен. Мунанын ээси барбы? Ким? Ээси бар экен, жакындап келе жатат. Кожный салон, левруль экен. Механика. Пулу канча мунун? 280. 98-нчи жылы чыгарылыптыр, 2.4 объём экен. 280 болсо канча көрөсүз муну? 250 ошон тегерегинде. Ошон тегерегинде 200 нак берип эле кете бербейсизби ака? Болбойбу? Зато бодрый кетесиз да ака үйгөчү. Болбойбу? 200гө тоголок болбойт дейт. Кааласаңыздар сүйлөшүп көрөсүздөр, 200гө көндүрө алсаңыздар көндүрүңүздөр. 0777 11 10 31 экен. Мына ушул номерге чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Мына сери кимдики? Пулу канча мунун? А досум, пулун айтып койчу. 250. 250. Дагы бир сешка, 98-нчи жылы чыгарылган 1.8 объём. 250 000 сом экен. Бул да левруль, автоматпы, механикабы? Бул да механика экен.
0755 менен 12-00-36 чаласыздар. Мына ушул экранда турган телефон номерлер. Леврул механика. Бүгүн эле комментарийге бирөө жазган экен. Mercedes Benz Vito болсо тартып коюңузчу деди эле. Базарга мына ушул көк түстөгү Vito унаасы чыгыптыр. 2008 жылы чыгарылган 2-2 объемдогу Vito. Телефону 0220-23-85-85, 0778-17-80-63. Леврул, бул көк түстөгү Vito. Пулу канча экен мунун? Сиздики эмеспи? Ага, муну канча дедиңиз? Пулун. Пулун канча дедиңиз? $11,000. $11,000 деп атасыз. $11,000 Mercedes Benz Vito. Түшүп бересиз да? Түшүп беребиз. Кайерде жүргөн Vito бул? Кызылкыяда. Кызылкыяда жүргөн Vito. Мына сырткы вид деле жакшы. Менимче родной краска окшойт, а? Жакшы, жакшы сатып алыңыз ака. Эми мен сиздерге Mercedes Benz'тин зайчик лупаригин көрсөтүп коеюн. Сери цветтеги лупарик. Канча деп атасыздар муну? Акалар? 40. Канча дейсиз? 240. 240 деп атасыз. Механика экен, а? Механика, газ, бензин. А, газ, бензин бе? Оо, сонун турбайбы? Мынакей. 240 000 сом. Бул унаанын чыгарылган жылы 96. Объем 28 экен. Телефону 0559-50-57-75. Мына ушул номерге чалып сурасаңыздар болот. Бул азыр базарда турат. Көрүп турасыздар. 530 деген номерде. Комплектациясы кадимки авангард комплектация. Бул сервини канча деп атасыз, аба? Сервини 400 000 деп атам. 400 000 деп атасыз. Бул Honda CRV 1 жашыл түстө экен, көрүп турасыздар. 400 000 сом деп айтып жатат. Кеми бар экен. Чыгарылган жылы 2001, объем 2, отличный состояние дейт. 0550 менен 0158-52 чалсаңыздар болот. Урулган, сокулган деталдар жери жок. Эч жери урулган эмес. Мына агабыз жылтыратып карап атыптыр. Бир колдо минген экен. Жакса сүйлөшүп көрөсүздөр. Эч бир жери урулган, согулган эмес дейт. Мына аксакал абабыз чындыгында бир колдо унааны катырып жылтыратып караган экен. Азыр дагы жөн турбай арчып турат, карап турат. Пробеги 227 000 пробеги бар экен. Бул жашыл түстөгү Honda CRV 1 болду. Чалыңыздар, сүйлөшүп көрүңүздөр. Эми биз сиздерге дагы бир Vito'ну көрсөтүп коелу. Азыркы көрсөткөн Мерстин жанында 446 деген номерде ак түстөгү Vito турат. CDI мотор экен. 2002 жылы чыгарылган 2-2 объем. Дизель. Телефону 0755 менен 25-36-35. Чаласыздар, сүйлөшүп көрөсүздөр. Бул менимче грузовой окшойт, а? Грузовой. Грузовой экен.